Кимиңер машинеңерди мүрзөңөр кошо ала кетесиңер? Кол көтөргүлө. Кимиңер особнягыңарды, үйүңөрдү мүрзөгө ала кетесиңер? Айткыла, кол көтөрүп көрөчү мага. Кимиңер банковский о деңгийдеги 1000 долларыңды ким алып кете аласың? М банкыңды кошо коюп кой дейсиң мени менен. О, көтөрүп жүргөн айфондоруңарды, субхан, мүрзөгө салат дейсиңер. Айткылачы, жана кимиңер ала кете аласыңар? Анда ал нерсе менен мактанып болобу? Сен мактан, андан көрө мындай бир IQң менен мактан, мындай акыл деңгээлиң өсүшү менен мактан, китеп окуганың менен мактан, жашоодо, субхан, бир ийгилик адамдарга пайда алып келген нерсең менен мактан. Ошентсең болот. Мындай айтканда, ошондо мактанса болот. Билесиз, эмне үчүн, билесиңерби? Адамдарга үлгү болуш үчүн. Бирок башка бул дүйнө нерсе менен мактанбагыла. Салып койгон үйүңө, дагы айтам, субханалла, минип келген машинеңе, сулуу аялыңа, көп балдарыңа, тууганыңдын көп экендигине, досторуңдун көп экендигине, таанышың көп экенине мактанба. Анткени бул сени бир күнү жеп жок кылат. Такыр болбосо, субханалла, коюп туруп, союлган жылкыңды жеп коюп кетип кала берет. Ушундай нерсе. Ошон үчүн текеберлип каяка барасың? Эмнеге көтөрүлөсүң? Сен кимсиң?